Аламан улак сүйүүчүлөр, балбандар, саяпкерлер, Арген Абдылдаев иним бүгүн Манас Ниязовдун Орто Азияда эсте кала турган чоң аламан улагын уюштуруп, үч жаңы Чанган автоунаа коюлган. Олордун акыркысын Чанган автоунаа жана 100 000 сом акчага Арген Абдылдаев инибиз таштап алды. Иним, той тууралуу айт эми, кандай болду, ат кимики болгон? Той жакшы болду, ака. Эң негизгиси, кырсыксыз, өдө кырсыксыз жакшы улак болду. Насип экен акыры. Машалла, жерден өзүң алдыңбы? А. Машалла, ат кимики болгон, Арген? Эми Ак-Тооктон Араб акамдын аты. Ак-Тооктон. Алайда Коштайга салгам. Машалла, машалла, машалла. Арген, мынау, Арген, мынау машинанын документи, 2025-жылкы пакет машина. Машина насип кылсын, иним, ийгиликтер коштосун, мындан кийин дагы чоң сорундар таштагын.